Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 31-январь 2022-жыл, туугандар, Өзгөн шаарындабыз. Мына ушул Өзгөн шаарына караган авто базарына келдик, туугандар, авторынокко, машина базарга. Жана айтып өткөндөй эле, мурунку Такажийден түшүп келгенден кийин эски мал базарга келесиздер. Бул жагы Красный Маяк мал базары болуп калат, туугандар. Дагы бир айта кетейин, мурунку видеодо дагы тарттык эле, бир аз көрбөй калганбы, көпчүлүгү маани бербей калыптыр, туугандар. Мына ушул жерге келесиздер, мына жазылып турат, туугандар, Өзгөн авторынок базар, авто машина базары депчи, көрдүңүздөрбү? Андан кийин бул базар биринчи күнү, экинчи күнү, үчүнчү күнү, понедельник, вторник, среда күндөрү иштейт, туугандар, 3 күн катары менен. Азыр биз ичкериге кирип, буюрса дагы силерге машиналар боюнча толугураак маалымат алып бергенге аракет кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар, туугандар. Биз мына ушул бир четтен буюрса тартып көрсөтөлү. Мына ушул Нексиядан баштайлы, ушул четтен, биринчи машинадан. Нексия автоунаасы, Нексия 2, туугандар, 2011-жылы чыгарылган, 1.5 объем, туугандар, 6 литр расход деп коюптур, механика, 701 81 00 71, 170 000 сом деп атат экен, туугандар. Мына ушул Нексияны, кызыл түстөгү, 170 000 сом деп, айтылыш баасы 170 000 дейт, туугандар. Дагы сүйлөшүп көрсөңүздөр дагы болот. Жана айтылган номерлерин айттык. Андан кийинки Шевролет кайсыл экен бул? Баасын көрөлү. 2011-жылы чыгарылган, туугандар, баасы 380 000 сом деп атат экен, 1.4 объем, 5-6 литр расход дейт, туугандар, механика. 779 64 55 61 номерине байланышасыздар. Мунун машинанын моделин точно, Авет деген, мына Шевролет Авет, көрүңүздөр. Азыр ичин дагы бир салонун да көрсөтүп коеюн, туугандар. Көрдүңүздөрбү, салон дагы жакшы экен, көрөсүздөр өзүңүздөр. 380 000 сом кеми бар деп турат, туугандар, 2011 чыгарып туруптур. Андан кийин Volkswagen Passat B3. B3ни дагы көрөлү, кандай болуп атат экен. 91-жылы чыгарылган, туугандар, 1.7, 1.8 объем деп, объемун жазып коюптур, 7-8 литр расход, механика, 220 000 сом деп атат экен, туугандар. B3 универсал, 770 15 05 57, 505 15 05 57 номерине дагы мына ушул B3ге байлансаңыздар болот. Сырткы абалы жакшы экен эми, орто. Азыр ичин дагы бир салондорду, эшиктердин ачылышы дагы жакшы экен, көрүңүздөр. Мына B3ни караңыздар, салон аркаңкы, мунун багажы аябай мындай кеңири болот да, сонун болот. Эки үч койду кеңири салып кетсеңиздер дагы болот. Кой салса, себет деген нерселерди негизи ушундай жүктөргө эч ойлонбойсуздар, туугандар. Андай мына артын байкадыңыздарбы? Арты мындай көтөрүп коюптур, кыйла өйдөгө көтөрүлүптүр, бийик экен да арты. Андан кийин биз катар тартып кетирели. Бул Жигули 06, туугандар, 90-жылы чыгарылган, гидравлика экен, туугандар, 7-8 литр расход деп коюптур, 180 000 сом деп экен, туугандар. 551 43 96 43, 180 000 кеми бар деп экен. Бирок мындай сырткы абалын караңыздар, таза экен, туугандар, көрдүңүздөрбү? Азыр ушу капталынан дагы бир арт жагынан дагы көрсөтүп кетейин, туугандар. Мына номери дагы 06 601 деген номер экен, туугандар, култан экен ичи. Андан кийин мына ушул Гетцти көрүп атышат окшойт, соода кылып. Мына көрдүңүздөр, азыр баа болуп атат экен, туугандар, наверное. 2003-жылы чыгарылган, 1.4 объем, 7-8 литр расход, туугандар. 380бе, 90, 90, а 330 000 сом деп тур, өчүп калыптыр да. 705 700 0501 менен экен, туугандар, 14 74 91. Азыр бирок баа болуп атат экен да, сатылып кетсе кокустан баа болуп атат экен, көрөсүз. Мына кечиресиз аба. Андан кийин мына ушул Нива кимден экен? Сизден баба? Канча өтөсүз Ниваны? Сизденби? Мен тартпай эле кой. Жок, адам тартылбайт. Канча өтөсүз муну? 80 000 деп атам. 80 000 сом. Номер эски экен, а ош деп жанагы эмеде. Жылы канча? 90-жыл. 90-жылы чыгарылган, туугандар. Азыр кандай эмеси, состояниясы? Мотор май жебейт, коробка, раздатка, баардыгы жакшы. Баардыгы жакшы. Бир краска берсе эле болот. Сыртынан бир краска койсо, сонун болуп калат экен, а? Номериңизди айтып коесузбу, кызыгып калгандар болсо? Номер ошо доверенность менен алып алгам да, ошол жерден өзүм өткөрө албай жүрөм ошо. Жок, негизи өзү телефон номериңиз, кокустан байланышып калсаңыз. 0505 83 05 92. Тоо жеринде эми номер андай эле эме болбосо керек эми, ошол мындай тоо жака алган болсо жакшы. Айтылган номерлерге байланышыңыздар, туугандар. Негизи абалы жакшы дейт, мотору, коробка, баардыгы жакшы дейт. Байланышып сүйлөшүп көрсөңүздөр да болот. Краска бир краска алып алса, сонун болот дейт. Андан кийин Ауди 80ди көрөлү, туугандар. Кимден экен, сизденби, ака? Ээси ким экен? Ээси чыгып кетти. Канча деди, айтпадыбы баасын? 100 деп атат, тоголок. 100 000 сом деп экен, туугандар, Ауди 80ди. Ички абалын дагы бир көрсөтүп коелу. Мына, көрдүңөрбү салон? 100 000 деп турат экен. Негизи сырткы эмеси жакшы эле экен. Ауди 100 эме 80дин сырткы абалы убагында роса эме популярдуу болгон Ауди 80 эме болгон. Андан кийин, туугандар, андан кийин Мерс 190ду көрөлү. Мына ушул 190ду азыр канча берсем муну, ака? 100гө бересиз, тоголок. 100гө келсе, берип берем дейт. Жылы канча, ака? 87, 1.8 объем. 1.8 объем. 1.8 объем, инжектор мотор. Андан кийин бензин эле? Бензин. Бензин. Номериңизди айтып коесуз, кокус кызыгып калгандар болсо. 72 менен 36 82 10. Ушул номерге, ушул Мерске дагы байланышсаңыздар болот, туугандар. 190. Мына, капоту ачык, бир аз эмеси көрүнбөй калат экен. Мына, артынан дагы көрсөтүп коеюн. Мерстер менен ооруган дагы агалар болуп калат анча мынча жактыргандарчы. Ички абалын дагы көрсөтүп коелу, туугандар. Мына, көрдүңүздөрбү, салондор дагы жакшы экен. Мына, арткы салон. Бул жак күн болгонго ичи караңгы болуп көрүнбөй калат экен. Андан кийинки автоунааны көрсөтөлү, туугандар. 07 сизденби? Менден. Сизденби? Мунун канча бересиз, 07ни? 120. 120 000 деп атат экен, туугандар. Российский номер, темир. Жылы канча экен бунун? 2007. 2007-жылы чыгарылган. 120 деп атасыз, жакшы айтыпсыз. А номериңизди айтып коесузбу, жазып коесуз? Номер 708 менен 26 30 50. 30 50. А ушул 26 30 50 номерине дагы байланышсаңыз болот. Мына ушул 07 боюнча, туугандар, көрдүңүздөрбү, абалы дагы, сырткы абалы жакшы экен. Өзүңүздөр дагы бир көрүп байланышсаңыздар дагы болот экен, туугандар. Мына, 120 000 сом кеми бар деп атат экен, туугандар. Ички абалын көрсөтүп коелу, караңыздар. Ички абалы дагы жакшы эле экен, мына, караңыздар. Андан кийинки Нексияны көрөлү. Бирок эч нерсе жазуусу жок экен, ээси уктап атат экен. Ээсин ойготпой эле коелу, бир аз эмесин, уйкусу качып кетпесин, уйкудан качырган жаман. Мына, андан кийинки мына ушул Нива Бронтону көрөлү, туугандар. Көрүңүздөр, бул өткөн базарда бир келди эле. 2002-жылы чыгарылган, инжектор, гидравлика, туугандар. 260 000 сом. Номери 554 15 22 29. Көрөсүздөр, ичи дагы кенен. Өткөнкү базарда бир тартканбыз, туугандар. Андан кийинки суу болду, суу экен бул жерлер. Ниваны көрүңүздөр, туугандар, ак түстөгү, 2003-жылы чыгарылган, бензин, УАЗ. Акчасын жазылбаптыр да, акчасы жазылбаптыр. Так, эшиги култануу экен. Андан кийинки муну тартпай эле коелу дейт. Муну дагы көрүңүздөр, мына, Hyundai, чоң машина. Азыр эмесин көрөлү. Hyundai Santa Fe, туугандар, 2005-жылы чыгарылган, эки объем, эки турбина, туугандар, дизель экен, автомат. 460 000 сом деп атат экен, туугандар. 550 504 46 66 66 деп атат экен, туугандар. Мына, көрүңүздөр, Санта Фе. Өздөрү дагы бир көрүп, жагып калса дагы, ушул айтылган номерлерге дагы байланышсаңыздар болот, туугандар. Мына, бул дагы тоо жерине дагы жакшы машина болот, туугандар. Мына, айдай турган, бийик, асты эч жерге тийбейт, айдасаңыздар да болот. Андан кийинки Honda Fit автоунаасы 2002-жылы чыгарылган экен, туугандар. Бирок 400 атасызбы? 400 000 сом деп экен, туугандар. Российский номер экен бул, темирден. 400 000 сом деп экен. Эки миң вложение жок, только айдаш керек тең. А 2002-жылы чыгарылган, туугандар, 1.5, 1.3 объем, 400гө берем дейт. Мына, 504 46 66 66 номерине мына ушул Фитке дагы байлансаңыздар болот экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү, Фит дагы чыгып калыптыр. Азыр мындан дагы ичин дагы бир көрсөтүп коеюн, туугандар, салонду. Көрдүңүздөрбү, салону дагы жакшы экен. Бирок 400 000ге берем дейт. Жана айтылган номерлерге дагы байланса болот. Мына, багажы, үстү, баардыгы эле негизи жакшы эле экен, орто, көрөсүздөр. Андан кийинки мына ушул автоунаанын. Ээси жок экен, бирокчу номерин жазып коюптур, ээси жок экен. Hyundai. Кийинкиге өтө биз. Мына ушул Тикону көрүңүздөр, туугандар. Тико 96-жылы чыгарылган, 0,8 объем. Коробка механика экен, туугандар. 551 25 50 53. Баасын жазып алыптыр да, сизденби? Канча деп атат? Укпа, көрөбүз. Көрүлүп атык дейт, ээси жок экен. Баасын да жазбаптыр. Канча? 80 миң сом деп экен, туугандар. Жана 80 миң сом кеми бар экен, байланышасыздар, эгер жагып калган болсо. Андан кийинки Тикону көрөлү, туугандар. 95-жылы чыгарылган, 0,8 объем, бар эле 0,8 болот, эми 100 миң сом кеми бар деп экен, туугандар. 550 27 97 63 номерине дагы мына ушул ак түстөгү Тикого байланышсаңыздар болот, туугандар. Азыр бери ичинен дагы салонду көрсөтүп коеюн муну. Мотор, коробка бардыгы зыңк. Мотор, коробка бардыгы зыңк дейт, туугандар, мына. Эмеси дагы, эшиктери дагы ачып жабышы жакшы экен, туугандар, мына. Көрдүңүздөрбү? Арттан дагы бир мындай көрсөтүп коеюн. Мотор, коробка бардыгы зыңк дейт, туугандар. 100 кеми бар дейт экен, туугандар, мына. Биз андан кийинки мына ушул кызыл Тикону көрөлү, туугандар. Бул дагы жылы 97-жылы чыгарылган. Механика, туугандар. 220 80 40 76. Кимден экен мына кызыл Тико, а? Сиздерден эмеспи? Баасын айтпадыбы? Баасын да айтпаптыр. Ээси жок экен. Андан кийин шептер уктап атат экен го. Авантин ээси. Кийинки Тикого өтөлү, туугандар. 96-жылы чыгарылган, 0,8 объем, механика экен, туугандар. 707 95 25 40. Мындай ээси жокпу? Сизден ака? Канча деп? 55? Мына наркыныбы? Мына канча деп атат экен деген? Билбейм. Андан кийинки мына Тикону 55 миң сом деп атат экен, туугандар. Жылы канча бунун? 96-жылы чыгарылган. 55 миң деп. Номериңизди айтып коесузбу? Кокустан. 772 79 95 35. 35. Ушул номерге байланышасыздар. Азыр бир тегеретип дагы көрсөтүп коеюн, туугандар. 55 миң сом деп атам дейт. Болушу же дагы Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Дагы сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Көрдүңүздөр, ички салон, ичи деле эми орто. Негизи жүрүшү жүрүп кетет да полный, а? Полный. Оштон? Оштон келип тур, туугандар, мына. 55 миң деп атат экен. Көрдүңүздөрбү? Номерин дагы айттык, өзүңүздөр дагы көрөсүздөр байланышып. Эгер жагып калса, арзан машина издегендер болсо. 55 миң дейт, туугандар. Андан кийинки болуптур ака, 07ни көрөлү. 2-жылы чыгарылган, туугандар. 1,6 объем. Баасы 80 миң сом дейт, туугандар. 508 74 30 65 номерине байланышасыздар. 80 миң сом кеми бар деп экен ак түстөгү 07ни. Байкадыңыздарбы? Бул дагы эмеси, сырткы абалы жакшы эле экен. Караңыздар. Ак түстөгү. Азыр ичи ачык болсо, ичин дагы бир көрсөтүп коелу, туугандар. Бул жагын ачылбайт окшойт, жакшы. Катуу ачыш керек экен. Оң колдоп. Азыр бул жагынан да көрсөтүп коелу. Бул жагын ачылса керек эми. Мына ачылышы жеңил экен. Ичи деле нормальный экен. 80 миң сом кеми бар деп, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Андан кийинки Nexia 2ни көрөлү, туугандар. Газ, бензин экен, туугандар, көрдүңүздөрбү? 2011-жылы чыгарылган. Же алмашам дагы деп жазып коюптур, туугандар. 220 миң сом деп атат экен. 700 менен 90 33 11 номерине дагы байланышсаңыздар болот экен мына ушул Nexia'га, кара түстөгү. 220 миң сом кеми бар деп экен мына. Өткөнкү базарга караганда бүгүн Nexia'лар дагы көп чыгып калыптыр, туугандар. Өткөнкү базар бир аз азыраак эле. Бүгүн көбүнчө Nexia'лар да жакшы чыгыптыр. Мына ички абалын караңыздар. Ички абал дагы жакшы. Артында дагы эч мындай царапина, бир урулган жери, эч нерсеси деле жок. Мына фаранын астында бир аз фара сынып калган экен жери. Байкадыңыздарбы? Мына. Башка эмеси деле жок. Жакшы эле экен. Сырткы абалычы. Мына ушул мына крыло жерден дагы бир нерсе тийип учкан экен чекеси. А так жакшы эле Nexia экен. Кийинки Nexia'га өтөлү, туугандар. Мына Nexia'га. Байкайлычы. Nexia 1, туугандар. Жылы 2004-жылы чыгарылган. Алмаштырам болсо дагы деп жазып коюптур. 1,5 объем, туугандар, 7-8 литр расход деп коюптур. Механика, 700 менен 90 33 11. Мына эки Нексия бир экен, туугандар, бир адамдык экен. Көрүңүздөр, мына Нексияны эмеси, сырткы эмелери жакшы эле экен мунуку деле. Ички абалын көрүңүздөр. Азыр мына бул кимден экен Нексия? Эгасы жок экен дейт. Эмне кабар? Баасын жазбаптыр да. Байтыбы, кайсы, 02бу? Мына бул жылы азыр 94-жылы чыгарылган, туугандар. 80 000 сом деп атат экен агабыз. 220 26 57 07 номерине дагы байланышсаңыздар болот. Мотор, коробка өтө жакшы абал. Коробка, мотору баары жакшы. Эмеси, мостору эме, лонжерондорчу? Лонжерон заводской. Заводской. Стойкалар жасалган. Стойкалар жасалган. Жакшы абалда жасалган. Жакшы абалда жасалган дейт, туугандар. Мына ушул 80 000 сом айтылышы же дагы кемип бересиз? Жолу бар кичине. Кичине жолу бар дейт дагы. Буюрса, дагы номерин айттык, ошол номерге дагы байланышсаңыздар болот. 80 000 сом жол. Шумализация да болгон, шумализация да болгон дейт ичи. Ооба, азыр механика, туугандар, ичин көрөйүк. Мына шумализация да болгон дейт ичинде. Байкадыңыздарбы эмесин, ички салонун? Мына. Андан кийинки мына Volkswagen Passat B4ни көрөлүчү. B4 экен. Ооба, B4, 1,8 мономотор, туугандар. 96-жылы чыгарылган. 771 71 06 01. Мында баасын жазбаптыр да. Силерден эмеспи, ака? Баасы жазылбаптыр. Мына Матиз дагы эч нерсе жазуусу жок, ээси жок экен. Андан кийин 02нү сурайлы, канчада өткөн. Абалын дагы көрүңүздөр, сырткы абалын дагы бир көрсөтөйүн. Азыр сурайын акаман. Канча, дос ака? 140 кеми бар. Жылычы? 97-жылы чыгарылган. 97. А? Челябинскийден. Челябинский. Челябинский дейт, туугандар. 140 кеми бар дейт. Сырткы абалы бирок жакшы экен мына Тиконуку. Көрдүңүздөрбү? 140 000 сом кеми бар. 97-жылы чыгарылган, Челябинский дейт. Андан кийин мына ушул тушта мына Тиконун соодасы кызып атат окшойт, туугандар. Азыр көрөлүчү. Мына Тико кызып атабы соодасы, а? Мына Тикону көрүп атасыздарбы? Ооба. Канча деп атат экен муну? Сизден баба? Муну 60 деп атат. 60 дедиңизби? 50ге келип токтоп калды. 60 деп атат экен. 50 000 сомго келип азыр токтоп калды дейт. Соода болду бирок. Соода болду. Барака боло элек. Барака болду элек, негизи ошо 50ге келип токтоп калды дейт. Алсаң азыр барака. 60ка, 60 кеми бар деп атат экен. 50ге келип такалды дейт. Көрдүңүздөрбү? Ичи сөөгү кандай аба, сөөгү? Сөөгү жакшы. Автомат экен, туугандар, автомат. Байтыбы? Агар муну элин тээп, беш мәртебе тээп сындырып берсең, сап берем. Жок, ондой спор ойнобойбуз экен. Жок. Беш жолу тебип туруп сындырган болсоң, бекер берем дейт, туугандар. Бекер берем дейт, туугандар. Туугандар, мына ушул Nexia 2 дагы сатылат экен, туугандар. 170 000 сом кеми бар деп атат экен. Жылы канча дедиңиз, ака? Жылын. Жылы. 2010-жылы чыгарылган экен, туугандар. Номериңизди айтып коюң биринчи. Номериңизди. 73 менен 35 30 58. 58. Ушул номерге байланышыңыздар. Азыр сыртында бир тегереп туруп, андан ичин дагы көрсөтөм, туугандар. Сыртында бир көрсөтүп коеюн. Номерлерин айттык. 170 000 сом кеми бар дейт, туугандар. Мына ичке алам. 170 кеми бар дейт. Сүйлөшөсүздөр, туугандар. Номерлерин алып бердик. Туугандар, мына ушул Matiz 1 2001-жылы чыгарылган экен, туугандар. Механика, 500 менен 01 09 34 номерине байланышсыздар. 150 дедиңиз, а? 150 000 сом кеми бар деп атат экен, туугандар. О. Көрдүңүздөрбү? Matiz 1 эшик кулан экен да. 150 000 сом кеми бар деп атат экен, туугандар. Матиз 1. Болду, кошуп койдук, мына. Салам деп коюңуз. Салам. Мына баардык кыргызстандыктарга салам дейт агабыз. Жакшы, соодаңыз берсин. Азыр бул жактан дагы мына тиколордон көрөлү, туугандар. Мына катар тико, Матиз кетиптир. Ушул жерден дагы көрөлү. Андан кийин мына ушул тико 96-жылы чыгарылган экен, туугандар. Механика 90 000 сом деп экен. 772 67 76 32 номерине дагы мына ушул тикого байланышсаңыздар болот, туугандар. Көрдүңүзбү, Шевролет немесин жабыштырып коюптур го кетирип. Өзү Шевролет тико окшойт. Ичин дагы бир көрсөтүп коелу, туугандар. Мына ички абалын. Байкайсыздарбы? Ичин дагы бир көрүп, өзүңүздөр эме кылсаңыздар болот. Андан кийин Матиз 3. Азыр алдынан бир көрсөтөйүн. Алейкум ассалам. Туугандар, андан кийин мына ушул Матиз 3тү көрүңүздөр, туугандар. 2005 жылы чыгарылган, 6-7 литр расход экен, туугандар. Баасы канча, ака? 300 кеми бар. 300 кеми бар. 778 51 89 89 номерине байланышыңыздар, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Мына ушул көк түстөгү Матиз 3, номери дагы 06 605. Жакшы номер экен. Байланышыңыздар. Андан кийин ичин дагы бир көрсөтүп коелу, туугандар. Мына механика. Ички салон дагы жакшы экен, туугандар, мына состояниясы. Ушул жана айтылган номерлерге байланышып, агабыз менен дагы сүйлөшүп көрөсүздөр. Мына ушул артынан дагы бир көрсөтүп коеюн, туугандар, мына. Мына ушундай, туугандар. Мына ушундай, туугандар, силерге бүгүн Өзгөн машина базарынан силерге машиналарды тартып көрсөтүүнү аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.